Мен Ачык Аяңды айылдын ден соолук комитетинин жетекчиси Султаналиева Ырыскүлмүн. Жугуштуу эмес оорулардын алдын алуу жана эффективдүү башкаруу долбоорунун алкагында алынып келинген тренажердук зал бар бизде. Ачык Аяңды айылдын тренажердук залында көптөгөн жүрөк кан басым ооруларын алдын алуу жана ашыкча салмактуулукту алдын алуу боюнча биздин айылда адамдар тренажердук залга барып тренировка кылып атышат. Анткени биздин буга чейин эч кандай андай зал жок болчу. Айымдарыбыз үйдө көптөгөн ашыкча салмактуулук менен жабыркап, кант диабети менен жабыркап атышкан. Мына ушул кездеги залга барып көп адамдар ашыкча салмактуулуктан ар бир жугуштуу эмес ооруларды алдын алуу боюнча көп иш аракеттер болуп калды деп айтат элем. Жунус Турдубекович 2017 жылдын 1-февралынан тартып Ачык Аяңды айыл аймагынын айлык бөлүм башчысы болуп эмгектенип келдим. Жугуштуу эмес оорулар боюнча Ата Аяң долбоор ушул 2018 жылы 2019 жылы даярдалып, Кыргызстан айылдык ден соолук комитеттери тарабына долбоор сунушталган. Ошол долбоордун алкагында ушул жугуштуу эмес оорулардын алдын алуу боюнча айылдагы ушул айылдык ден соолук комитеттери, айылдагы ушул фельдшерлик акушерлик пунктунун медицина кызматкерлери тарабынан жалпылаштырып ушул долбоор жазылган. Ушул долбоордун алкагында ушул айылыбыздагы Атайын машыгуу залына бир нече ушул инвентарлар алынып келинген. Ушул инвентарлардын ушул 2019 жылдын аягында, ушул ноябрь айында ишке ашырылып, долбоордун ичинде ушул айыл ичиндеги ушул жугуштуу эмес оорулар менен ооруган адамдардын шарт түзүү максатында Атайын залга ушундай эмгектер алынып келип, жакшы шарттар түзүлдү. Айыл элинен дагы ыраазычылык айтылып келатат. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, мен ушул Кыргызстан айылдык ден соолук комитеттеринин ассоциациясына, ушул жетекчилигине, ушул кызматкерлерге терең ыраазычылык билдирем.